конечно, я горжусь кыргызской милицией. Мурдагы ички иштер министри Молдомуса Кангантиевдин акталышын коомчулуктун кайсыр бир бөлүгү кескин сындап жатат. Мындай чечим Бишкектин 1-май райондук соту тарабынан 5-й июлда чыгарылган болчу. Ага каршы ачылган иштин курамында кылмыш аныкталбаган үчүн сот аны актаганын адвокаты Икрамидин Айткулов билдирген. Бирок нааразы болгондор сот имаратынын жанына да барышканы маалым. Не, мы сам чем меньше пустого. Я. Жало, элемент такой солнечный. Я понял, что не говорю. Не на, не на голды. А я пердик пердик. Не голота сар. Ханта что это? Ладно, ханта что это? Мамлекеттик айыптоочу Кангантиевди 6 жылга камап, 100 000 сом айыпка жыгууну суранган болчу. Эми прокуратура 10 күн ичинде бул чечимге каршы шаардык сотко кайрылса болот. Башкы прокуратурадан маалымдалгандай, бул маселе соттун чечими аларга берилгенден кийин каралмакчы. Ал эми мурдагы башкы прокурор Азимбек Бекназаров болсо, буларды билдирген. А бирок көп маселелер бар да. Жана мен айткан, чыпылактар, кулактар, депутаттардын жоголушу, депутаттардын өлүшү, балдардын өлүшү. Камалышы, журналистердин атылышы. Даже чет өлкөдө журналисттердин өлүшү. Бакыйга силовой структура эмне кылды? Эмне үчүн жооп бербейт экен ага? Эмне кылды? Андан башка 24 март 2005 жылкы Жалалабад банкын тоногон фактылар бар. Ал иш боюнча потерпевший бир азырда тирүү, Батырбеков деген, түздөн түз көрсөтүп берген, Жаныш Бакиев жана паланча турду деген. Мени пистолет менен башка чапты деген. Аларды эмне кылабыз? Жылдын апрелиндеги окуяга байланыштуу айыпталгандардын көпчүлүгү абакта жазасын өтөп чыгып бүтүп калышты. Бирок ошол кезде милициянын башында турган Молдомуса Кангантиевке апрел окуясына байланыштуу кылмыш иши козголгону менен 2018-жылы кылмыштын курамы болгон эмес деген негизде иш сотко жетпей кыскарган. Экс-министр ден соолугуна байланыштуу тергөө абагында да камалган жок. Анткени Кангантиев 6 апрелде Талаш шаарында катуу сабалганы белгилүү. Он жив, правда, в нем не так просто узнать высокопоставленного чиновника, еще совсем недавно говорившего об усмирении беспорядков. Милиция сейчас в данный момент полностью контролирует ситуацию в Таласской области. Если надо будет, еще добавлю сил. Люди разбежались по переулкам, вы знаете, темно на улицах. И милиция с ними еще разбирается. Я приехал в Талас по указанию руководства страны. Выступал по телевидению тоже, также по указанию их. Я сегодня страдаю. Мне неудобно перед народом, что я выполнял указания руководства страны. Молдомуса Кангантиев тууралуу пикир билдирген депутат Бакыт Төрөбаев төмөнкүлөрдү айтат. 4-чү чакырылышта депутат кезимде Молдомуса Кангантиев ички иштер министри менен тыгыз кызматташкандыгым үчүн ардак медалин тапшырган. Министрдин колунан алган алгачкы медаль мени абдан толкундантып, милицияга болгон сый урматым күчөгөн. Молдомуса Ташболотович турмуштун түрдүү сыноолорун баштан кечирди. Андыктан ага бекем ден соолук, үй бүлөлүк бакыт жана бакыбат жашоо каалайм. 2018-жылы да Кангантиевдин иши кыскарып кеткени президент Сооронбай Жээнбековдун бийлигине карата сынды күчөткөн. Анткени шайлоо кезинде Кангантиев Жээнбековду колдогон эле. Бирок кийин президенттин тапшырмасы менен экс-министрдин иши кайра иликтенип, 2005-жылкы 24 март окуясына байланыштуу козголгон иш кайра жанданган. Главный иш боюнча жазалык күнөлүүлөр Бакиев Башбол жазасын алды. Анан ошол иште бөлүнгөн Молдомусага деген бөлүнгөн факт боюнча иш жабылып калса, бул мыйзамга жатпайт. Урматтуу туугандар, анда тыяктан соттолгон адамдар маселе көтөрөт. Эми чынтиги экен, силер кыскартып салдылар. Жаңачылган жагдай болот, анда биздин ишибизди оңдоп карагыла деп юридикалык жактан алар маселе көтөргөн укугу бар. Бул бир. Экинчиси, Молдомуса сот аркылуу гана же күнөөлүү же күнөөсүз деп табылыш керек. Алсыз коомчулук аны менен макул болбойт. Саясат болуп кетет. А мунун артында Жээнбеков турат деген башталат.
Бийликтин кадамдарына карата нааразычылыгын ачык билдирип жаткан мурдагы президент Алмазбек Атамбаев азыркы саясий кырдаал жана бийликтин аракеттерине байланыштуу сөзүндө буларга токтолгон. Бакиевтен сүйүнүп атып тагады. Мына бизди бизге каршы чыккандардын баарын Сооронбайга рахмат деп кол чаап атат. Баягандар жазып чыккан Адыл Бакиев интервью. Сооронбайды колдойсуз. Мына макта колдоп атат. Айкөл Алатоо жана Айкөл Таза коом уюмунун бир катар мүчөлөрү да нааразылыгын билдирип чыгышкан. Байке, болбойт андай, болбойт андай байке. Конгенсиевди оправдали. Эртең Бакиевди оправдайт. А булар, оказывается, Бакиевдер случайно аткан жок, эч ким эметкен жок. Булар элдер өзү чыктыр, өзүн биригин атып алды деп. Ошону чыгарат. Милициянын генерал-лейтенанты Кангантиевке 2005 жылдын 24 март, 2010 жылдын апрель окуялары боюнча кылмыш жаза кодексинин 305-316 беренелери кызматтык ыйгарым укуктарынан аша чабуу, шалаакылык менен кылмыш иши ачылган. Өткүрбек Рахманов, 7 канал.